Саламатсыздарбы, урматтуу шаарыбыздын тургундары, Тайгараев аймактык башкармалыктын жашоочулары! Мына, Тайгараевде жакшы жаңылык: бүгүн СВМ логистикалык борбору ачылып турат. Эми кайрадан мына логистикалык борборду өзүбүз жакын жерде келип иштетүү үчүн биз ошол мөмө жемиштерди эгүүгө дагы кам көрүшүбүз керек. Бүгүн мына артыбызда логистикалык муздаткыч капа ишке кирип отурат. Андан сырткары дагы тоо мөмө жемиштерин тазалап, андан упаковкалап экспорттоо боюнча иш жумушка толугу менен бүгүн даяр болуп отурат десек, жаңылышпайбыз. Mr. Ormokov, dear guests and participants, distinguished guests. Биз СВН International жоопкерчилиги чектелген коому менен болгон өнөктөштүгүбүз менен өзгөчө сыймыктанабыз. Бул логистикалык борбор 700дөн ашык үй чарбаларына пайда алып келип, 200дөн ашык жумуш орундарын түзүп, көптөгөн фермерлерди алдыңкы айыл чарба технологияларына үйрөтүп, натыйжасында өндүрүмдүүлүктүн жогорулашына алып келет. I sincerely wish you success in your work and future endeavors. Thank you and Chon Rahmat.